Ең көп киреше тапқаныңызды айтып қойыңызшы. Ең көп тапқан кирешем бір күнде 3 холодильник оңдадым, 8.000-ден. 24.000 болады. Американский холодильник. Мына не қылып жүреді? Уақыстала. Не қылып жүресің сен? Бұл жақта жоқ өлең қазір сен. Оңдойындап кіріп едім. Оңдойынды? Урматтуу Москва жергесиндеги мекендештер, кимдин регистрациясы, документ аяктап, границага кирди чыкты маселеси жаралып аткан болсо, дал экрандагы номерлерге байланышыңыздар. Ассаламу алейкум, урматтуу Тез кабар Москва каналынын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Бүгүн сиздерге өзгөчө жаңылык, өзгөчө көрсөтүү, кандай десеңиздер, мына ушул Москва жергесиндеги улица Искры 31 корпус 1 адресинде АКАЮ деген окуу борбор ачылыптыр. Бул окуу борбор техникалык окуу борбор. Бытовой техника, жалпы электричествону сиздерге үйрөтөт экен. Ушул жака келип калдык. Биздин мекендешибиз ушул жердеги окуу борбордун генеральный директору Турдубаев Жапар Алтымышевич агабыз чакырды. Келип калдык. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыздар? Жақсыларбы? Сизби? Тынсыңарбы? Чакырууңуздардан келип калдык. Мына ушул биздин жалпы мекендештерибизге жакшы бир өнөр болсун деп, ушундай бир жакшы сонун окуу борбор ачып турат экенсиздер. Куттуктайбыз. Буйруса, рахмат. Эң сонун бир жалпы биздин көрүүчүлөргө тагыраак маалымат бере кетиңиз өзүңүз. Урматтуу кыргыз элим, мына биз да жакында АКАЮ техникалык окуу жайын ачтык. Биз ачуунун себеби биз азыркы жаштарга жаңы ыкмада жаңы специалист кылып чыгарышка мүмкүнчүлүк болду бизге келген. Мүмкүнчүлүк келди бизге. Ошондуктан биз ушу техникалык сервисте немени окуу жайын ачып, бул окуу жайда эмнелерди үйрөтөбүз. Биз бытовой техникаларды, бытовой техниканын бардык түрүн, холодильник, стиральный машина, кондиционер, кыскасы бардыгын үйрөтөбүз. Анын үстүнөн электриканы да сөз үйрөтөбүз. Электриканы да сөз үйрөнүп, мастер болуп чыгышат. Аны бары бүткөндөн кийин биз сертификатты да ойлонуштатабыз, сүйлөшүп, макулдашып, пикир алмашып, макулдашып калган болсок, биз Кудай кааласа сертификат бергенге дагы акыбыз болот андан кийин. Эң сонун караңыздар, мына жаңы эле ачылыптыр. Кудай буйруса мына 1-2 айдын ичинде лицензия, нар жак бер жактарын документацияларын сонун кылып тапшырып, сиздерге 1 ай окусаңыздар, ар бириңиздерге сертификат алууну дагы ойлонуп жатышыптыр. Кудай буйруса сертификат алгандан кийин кимдин сертификаты болсо өзүңүздөр билесиздер, кайсыл жерде электричество иш болбосун, кайсыл жерде монтаж болбосун, кирип сонун жумуштарыңыздарды аткара бересиздер. Дагы бир жери бар. Если окуу жайын бүткөндөн кийин сертификат алам дегендер, сертификатты биз экзамен түрүндө кылабыз. Ким экзаменден өткөн болсо сертификат берилет. Андан кийин сертификат алгандан кийин даже биз жумуш менен камсыз кылып коюшу дагы сүйлөшүп атабыз ошол мезгилде дагы. Жумуш менен камсыз кылып коюшубуз мүмкүн да. Эң сонун, кыскасы бул жерде жанагындай экен да, кимдин аракети күч болсо, 1 айдын ичинде сонун үйрөнүп, бүт бар жакты сиздерге аттестация тапшырып, экзамен тапшырып, экзаменден сонун деген баа алып, сонун өтүшсө, демек ал инсандарды сиздер жумуш менен да камсыз коюшубуз мүмкүн. Ошондо. Мынакей өнөр. Bunday өнөрдү Кыргызстанда болушу мүмкүн. Кыргызстанда болушу мүмкүн, бирок аз, анан көпчүлүк элдер бул өнөрдү баалашпайт. Бизде азыр как раз мугалимдер жетиштүү. Бардык сабактан мугалимдер берет. Эч качан кеч калып анда биздин убактыбыздагы эртең саат 9-дан кечки саат 7-ге чейин мугалимдер ушул жерде болот сөз түрдө. Анан практика жүзүнө чыгышат окуучулар. Практика жүзүнө чыгып, өз деңгээлин ошол жерден да көрсөтүшөт. Демек, бул жерде жанагындай экен да, практикадан өзүңүздөр чыгып үйрөтүп, бүт бар жогун үйрөткөндөн кийин өздөрүнүн группалары бар экен, ошол группаларга кошуп коюшат. Бул жанагыдан сырткары, экзаменден сырткары, экзамен ким тапшырабы, тапшырбайбы, ал группага кошкондон кийин сиздер ошол жактардан подработка алсаңыздар дагы болот экен. Анда кирип ошол азыр окуучулар как раз биздин сабак жүрүп атат. Окуучулар барбы азыр? Азыр окуп атышат бардык. Анда ошол кирип көрсөтөйүн силерге. Кирип көрөйлү, ошолордон да бир маалымат алайлы тагыраак, жүрүңүз. Охо, мынакей. Пай, мына. Караңыздар. Ассаламу алейкум. Кандайсыздар, жакшысыздарбы?
келип калдык. Сонун сүйүнүчтүү кабар уккан соң биз бат эле келдик. Мына тез кабар, тез келип калдык. Бул жерде биздин генеральный директор болсо, генеральный директорунун бул жерде менеджери биздин Жунус агайыбыз. Ассаламу алейкум. Мына ушул жалпы эле көрүп аткан биздин мекендештерге ушул жерде сиз эми менеджерсиз. Основной ушул жердеги негизги үйрөтүүчү сиз. Мен Биздин көрөрмандарга жалпы бир жакшы бир түшүндүрмө берип саламдашып кетиңиз. Ассаламу алейкум кыргыздар, мекендештер. Биздин агайы техникалык борбору жакында ишти баштадык. Бу техника бардык үй керектелүүчү техникаларды оңдоону үйрөтөбүз, окутабыз. Бул себеби буну үйрөтүп окутканымдын себеби мен моундай возрастка келгенде өтө жакшы бир сет эмне экен. Элдерге жардам экен, сооп экен дегендей биздин мекендештер менен көп көрчүң стройкада эле жүрө бербестен Кыргызстан, Россиядагы кыргыздар баары моундай жеңилирээк, тазараак жумуш менен акчасы да көбүрөөк профессияны алса жакшы болот деп эмне кылдык, ушундай борборду ачып Жапар экөөбүз бирге баштадык. Кудай кааласа тартылып атабыз элдерге, элдер келип атышат, окуп атышат. Бирге окуган балдар, достор да келип калышыптыр бүгүн бизге. Кудай кааласа ошолор да өздөрүнүн эмелерин, кеңештерин, сунуштарын айтайлы деп атышат элдерге. Мен айтайын дегеним элдерге бул кесипчиликти үйрөнгөндө эч качан адам минуста калбайт да. Ар дайым наны бүтүн болот да. Каалаган өлкөсүндө, дүйнөнүн каалаган жерине барып иштесе да болот. Бизнес кылса да болот. Бул эмненин артынан жанагы бизнестин бул эмнеде сферада бизнестин түрлөрү өтө көп. Бул биздин үйрөтүп аткан кесипчилик бул чоң бизнестердин эң алдыңкы турган эмнеси, инженерный эмнеси, башталышы. Бул багы Siemens деген бар. Теге бөлөк эми компаниялар бар. Бул эми баштапкы баскычы десек жаңылышпайт экенбиз, инженерлердин башталган эмнеси да, этабы да бул. Ушундан баштагандан кийин андан кичинерээк компаниялар Россияда деле бар. Элдорадо, Mvideo, DNS деген сыяктуу эмелерчи. Кудай буйрса максат бар, элдер кызыкса дагы бөлөк техникаларды тоже кошуп эме кылып койгонго, үйрөтүп. Биринчи биздин максат эми жанагы бул профессиянын башын үйрөнүп алышса, бул профессияны үйрөнүү үчүн эмнелерди колдонуш керек? Биринчи очередь, конечно, электриканы жакшы билиш керек. Андан кийин бытовой техникаларды чачып, эмне кылып көрүп, оңдогонду үйрөнүш керек. Андан кийинкиси өзү эле жакшы бир техника, экинчи техника уланып кете берет. Ошол жагынан өтө жакшы. Мындай суроо да, агай. Эгерде азыр айтып кеттиңиз, жакшы түшүнгөн адам деп, эгерде бул жерде такыр түшүнбөй, ушундай кызыгуусу болуп, ушундай нерсе бир жакшыраак бир өнөрдүн ээси болоюн деген инсандар болуп калат да, такыр техникага жок инсан болсо үйрөтөсүздөрбү? Андай адамдар келишет. Мен жазганда каалабайм, только оңдогонду каалайм. Мен эчтекени түшүнбөйм деп ойлойт, сиз эчтекени түшүнбөйсүз деп ойлойсуз. Келип көрүңүз, окуп көрүңүз, мен көрсөтөм. Аны ачып көрүңүз, оңдоп көрүңүз деп анан кийин бир жума 10 күндөн кийин мен деле түшүнөт экенмин го деп башташат. Мен деле билет экенмин, кыскасы бир аз эле кызыгуу болсо, демек үйрөнүп кете турган өнөр. Адам кылганда адам баары биле кылса болот. Эң сонун. Мынакей, урматтуу мекендештер, биздин мына ушул жердеги окуу борборунун, АКАЮ окуу борборунун менеджеринин өзүнөн уктуңуздар сонун маалыматты. Бул жерде сабак өтүп атыптырсыз. Жалпыңыздар дагы бир рет куш келипсиздер. Ассаламу алейкум. Урматтуу Москва жергесиндеги мекендештер, кимдин регистрациясы, документ аяктап, границага кирди чыкты маселеси жаралып аткан болсо, дал экрандагы номерлерге байланышыңыздар. Акырындап ар бириңиздерден бирден маалымат алалы. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Сизди көп жыл иштеди, мастер дейт.
Биз агай экөөбүз чогуу бирге окуганбыз. Мына үйрөнүп, практика кылып, азыр Кудайга шүгүр холодильник, стиральный машинкаларды оңдоп, өзүм үйдө сатып жатам. Кызыгуу абдан жакшы. Эndi бул кесип өтө аябай сонун экен. Каалаганда эле чыгып, бир эле заказдан 8 миң, 10 миң иштесе болот экен. Эч деле кыйналыштын кереги жок экен. Кичине аккуратно башты иштетип иштеш керек экен. Уктуңуздар да мынакей. Бул жанакы биздеги айдоочуларга курьер болуп жүргөн, доставкада жүргөн, же болбосо таксиде жүргөн биздин мекендештерге өтө сонун бир өнөр экен. Абедкедер эртең менен чыгып, абедкедер иштеп, машина менен. Абедтен кийин бир ушул жерде окусаңыздар, группаларга кошот экенсиздер. Группалардан жакшы бир заказды алып барсаңыздар, жок дегенде 5-6 миң болбосо 10 миңге дер иштейт экенсиздер бир эле заказдан. Эң сонун. Ийгилик каалайбыз. Дагы да болсо өнөрүңүз өрчүй берсин. Канча болду окуганыңа? Өзүм кызыгып жүрчүлөм, ушул эмелер боюнча установка эмесине жүргөнмүн. Анан ушуларды кантип эме кылсам, оңдоп алсам, кантип эме кылсам үйрөнсөм болот деп кызыкчүлөм. Ушу канча жылдан бери ниет кылып жүрүп, Кудай буйрса мына ушул агайлар ачкан экен, келип окуп, өнөр үйрөнүп, азыр Москва шаарында ошо стиральный машина, холодильник оңдоп, кошумча иш катары өзүм кирешемди толуктап атам. Урматтуу мекендештер, бир эле мырзалар эмес, мына жерде эжекебиз отурат. Бул жердеги Москвада жүргөн кээ бирки айымдар бар. Ушундай бир техниканы үйрөнсөм деп кызыгуусу күч айымдар көп да. Кызыкпаса деле бул жерде ар биринин үй тиричилигине керектүү бул өнөр болуп турат да. Бул жерде эжекебиз келип калыптыр. Кандайсыз эжеке, жакшысызбы? Куш келипсиз. Биз сизди ушундай жерде көрүп турганыбызга биз аябай кубанычтабыз. Өзүңүздү тааныштырып, бир аз маалымат берейинчи. Мына ушул биздин көрүп отурган жалпы биздин аял затына жакшы бир сунуш айта кетиңиз. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим. Мен бир жума болду ушул жерге келип, аз-маз өзүмө керектүү билим алсам деп. Себеби бул жерде Москва, баарыбыз билебиз, азыр техниканын заманы. Баарыбыз жумуштабыз. Жумуштан кийин атайын убакыт бөлүп 2 саатка келип аракет кылып атам. Стиральный машина, холодильник, микроволновка дегендер ошо. Аз-маз кичине үйдө замкание болсо дагы өзүм өчүрүп алып, карап, ошол жерде улап эме алганга жок дегенде ошол нерсеге жарайын деп келип отурам. Кандайсыз? Жакшысызбы? Бир аз көрүүчүлөргө маалымат бере кетиңиз. Канча болду келгениңизге? Мен келгениме 3-4 күн эле болду, бирок сабактар жакшы экен. Мына окуп үйрөнгөндөрдөн көрүп атабыз көзүбүз менен. Булар алдабайт да, мисалы реклама кылган жок да, бул өзү окуган экен, бүткөн экен, таап атат. Бул жерге келип окушумдун себеби менен бир ушул өзүбүздүн сосед орус бар эле, ошонун холодильнигин амортизаторун алмаштырып берип койгон элем бир. Ошону алмаштырып берип жарым саатта эле да 3 миң берди да. Мен билбейт элем да, аны көрүп эле алмаштырып койдум, ошондон кийин кызыгып бул жерге да окуп атпайм. Мынакей көрдүңүздөр, уктуңуздар өзүңүздөр. Бир саатка жетпей. жетпей. Заказ кылсаң, сен айткандай чындап болот. Мына жердеги жанагы мастер, мына жерде байкебизден сурайлычы, сиздин эң көп киреше тапкан акчаңыз мына ушул жерде сиз эми узаагырактан бери сиз экенсиз ушул жердечи. Эң көп киреше тапканыңызды айтып коюңузчу. Эң көп тапкан кирешем бир күндө 3 холодильник оңдодум 8 миңден. Бул 24 миң болот. Бир күндөн кечке дери 3 заказ болгон. Атак эң болбоду дегени бир күндө 8 миң заказ. Через день болуп турат. Бир күндө 2 заказ болуп калат. Эми бир күндө болбой деле калат. 12 саат иштебейсиң, 2 саатта 8 миң акча бар. Аракет кылыңыздар, сунуштайбыз. Анан холодильник сатам. Бир күндө 3 холодильник, 5 холодильник деле кетип калат. Ошондо 50 миң деле тапкан. Бул жерде сиздер андан бөлөк холодильник сатасыздар. Продажа менен заниматься этебиз. Арзан холодильниктерди алып келип, оңдоп, бир жума, 2 жума текшерип, анан сатабыз, оңдоп. Бирок жакшы бизнес болот экен, сунуштайбыз. Мына көрдүңүздөр да мына. Ушулардын кыскасы ушундай холодильник, стиральный машина, вентиляция, ошолор деле бар. Кондиционер, микроволновка, үйдө монтаж кыла турган кыскасы ушу электричествонун да бардыгын үйрөтөт экен. Мына ушундай холодильниктер, мынандай чоң, мына газбадабы, эмне мына?
Американский холодильник. Мына не кылып жүрөт ey? О, Акстала. Не кылып жүрөсүң сен? Буякта жок элең азыр сен. Мен оңдойын деп кірбедім. Оңдойын деп? Неге оңдойсуң сен? Сыртынан оңдойт го буну. Мен жүрегінен оңдойм да. Жүрөгүнөн оңдойм. Ким айтты onu жүрөгүнөн оңдойт деп? Ағай айтып отпа. Агайың айтты. Көрдүңүздөрбү? Агайым мына ушунун жүрөгүнө ичине кирип оңдо дейт экен. Мынакей. Мына ушундай устаттар болуш керек да. Молодец. Сен жана биз келгенде жол ушунун ичинде отурдуңбу? Бир нерсесин оңдодуңбу өзү? Ооба да. Несин оңдодуң? Мына датчиге кеткенде мындай морозильниктен айдап берет да воздухту. Ошолордун ичине кирип оңдойсуңбу сен? Ичине кире. Молодец, мына көрдүңүздөр, Артынан Мастер, уже мастер экен. Молодец. Атың ким? Айдар. Айдар. Мына биз келгенден баштап мына агай айткан экен. Мына холодильниктен ичине кирип оңдойсуң. Ичине кир дегенди бул башкача түшүнүп алыптыр да. Холодильник ичине кирип оңдо десе бул ичине кирип кетиптир. Мынакей. Молодец. Ошондой. Ийгилик. Айткандай деген. Айткандай жанагы бизде түз түшүнүп туруп аткарат го, ошондой балдардан экен да бул балачы. Ичине кирсе, эме о стиральный машина менен стиральный машинанын ичине кирсе ал жака да кирип кетпе. Ага батпайсың дейм, айланып кетесиң анда. Кыскасы көрдүңүздөр урматтуу жалпы мекендештер, мына ушундай сонун атмосферага, сонун жумушка ар бириңиздерди чакырабыз. Бул өнөр эң сонун өнөр. Бул өнөрдү үйрөнсөңүздөр, өмүрүңүздөрдүн аягына дери Кудайым канча жаш бербесин, ошол жашты жашап өткүдөрү ушул өнөр менен сонун үй бүлөңүздөрдү баксаңыздар болот экен. Алдыңыздарда Бердиш Базанов, Тез кабар Москва болду. Барыңыздарга терең ыраазычылык билдиребиз көрөрмандарга. Көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар. Биздин агайлар албетте сиздердин чалууңуздарды күтөт.